Кадыр деп. Эмне үчүн Кадыр деп койду? Аалымдарыбыз айтат, бул Кадыр кечеси, Кадыр түнү, Кадырдын мааниси үчөө. Биринчиси, бул Кадыр, кадыр барк, аброй, шарапаттуулук, мартаба деген маанини билдирет. Бул дегени бир түндө адам баласы кадырлуу мартабага Алланын алдында жетет экен. Кадырсыз адамдар кадырлуу болот, тообасы кабыл болот, дубасы кабыл болот, 1000 айдан жакшыраак ибадаттын сообун алат. Мына ушунун себебинен Алла Таала 1000 айда кыла турган, бул 84 жылдын тегерегиндеги ибадат, ошончо жылдагы ибадатты Алла Таала Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтүнө бир түндө бергенге даяр болуп атат, бир түндө бере турган болуп атат. Бул Мухаммад алейхисаламдын үммөтүнүн өзгөчөлүгү, бул шарапаттуулугу. Акыркы үммөт болуп келген, бейишке биринчи кире тургандар, бир түнүндө 1000 айдан жакшыраак ибадаттын сообу бериле турган. Бул пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын шарапаттуулугунан Алла Таала өзүнүн айкөлдүүлүгү менен сиздерге, биздерге ушундай тартуулаган. Андыктан бул неаматты биз кадырлап, Жараткан Алла Тааланын алдында кадыр барктуу болойлу, туугандар. Бул биринчи мааниси. Демек, күнөөкөр адам, жакшы ибадат кыла албаган адам, ибадатта кемчилдик кетирген адам, кандайдыр даражасы төмөн адам, баардык адамга Алла Субханаху ва Таала ушу Кадыр түндүн урматынан кадырын көтөрөт экен, кадыр баркын көтөрөт экен. Жараткан Алла Тааланын алдында кадыр баркы көтөрүлгөн адам, анын түбөлүктүү болот, анын бактысы түбөлүктүү, баркы түбөлүктүү, шарапаттуулугу түбөлүктүү. Ошондуктан бул Кадыр түндүн биринчи мааниси бул кадыр, кадырлуу, шарапаттуулук, мартабалук деген мааниде. Экинчи мааниси, кадыр бул тагдырдан. Баардык биз, мусулман адам, Алланын тагдырына, мындайча айтканда, илимине, баардыгын билет Алла Таала, билип койгон баардыгын. Ушуга биз ыйман келтиребиз. Тагдыр Алланын сыры. Алла Субханала Таала бенделерге буну жашыруун кылган, Алла Таалага бул ачык нерсе. Ушул Рамазан айдан кийинки Рамазан айга чейин, ушул Кадыр түндөн кийинки Кадыр түнгө чейин эмне болорун бирөөнө да маалым эмес. Бул ааламда кайсы жерде тынчтык болот, каерде согуш болот, ким дүйнөгө келет, ким дүйнөдөн кетет, ким дүйнөгө калат, ким оору табат, ким шыпа табат, ким балалуу болот, ким болбойт, ким уулду, ким кыздуу болот, бунун баардыгын Алла Субханала Таала келечектеги бир жылдагы ошо тагдырдын мааниси, Алла Таалам периштелерге чечимдерди, буйруктарды тапшырат экен. Ким канча ырыскы жейт, канча жамгыр жаайт, канча дан, канча мөмө жемиш чыгат, бунун баардык бир жылдын ичиндеги тагдыр. Жада калса, ким ажылыкка барат, ким барбайт, ушуга чейин риваяттарда келет, туугандар. Бул тагдырда Алла Таала ушу түнү периштелерге тапшыра турган түн экен. Кээ бир риваяттарда келет, улуу периштелер: Жабраил периште, Микаил периште, Исрафил периште, Малакул Маут, жан алгыч периште Азраил, ушу төртөөнө тапшырылат дейт. Кандай болгон чакта дагы Жабраил периште өзү түшө турган түн, Жабраил периште өзү түшө турган түн ушу Кадыр түн болот. Улуу периште, ыйык периште, таза периште, Рухул Кудус. Куранда Алла Таала буну Рух деген, Рухул Кудус деген, Жабраил Амин деген, аманаткөй, баардык периштелердин мырзасы, баардык пайгамбарларга алып келген Алланын кабарчысы. Мына ушул Жабраил периште өзү баш болуп, булар нурдан жаралган, жакшылыкты алып келет, Алла Тааланын тарабынан береке алып келет, бакыт алып келет. Өзү эле эмес, баардык периштелердин жетекчилигинде баардык периштелерди кошо алып келет экен. Жерге периште батпай калат экен. Демек, экинчи мааниси бул тагдыр кечеси, Кадыр кечеси деген тагдырдын маанисинде экен. Буну билип алдык. Үчүнчүсү кандай? Үчүнчүсү тар дейт, тардык. Бир жайга 10 киши бата турган болсо, 11 киши кирсе, кандай жай тар болуп калат. Буну тар деген мааниси тардыктын маанисинде. Алла Таала кимге кааласа, ырыскыны кең кылат, кимге кылса, тар кылат дейт. Якдир, тардык. Бул деген кандай? Алла Таала ушул түндүн урматынан Мухаммад алейхисаламдын үммөтүнүн сыйлоо катарында тагдыр кечесинде, Кадыр кечесинде ушунчалык көп периштелер түшүрөт экен, жер тар болуп калат экен. Периштелерге жер тар болуп калат экен.